Ажылыгы, коштош ажылыгы 10-зилхиджада болгон, мындан 1436 жыл мурда. Канча? 1436 жыл мурда пайгамбарыбыз коштошу. Эмне үчүн коштош ажылык дейт? Ошол ажыдан кийин 80 күндөн кийин дүйнөдөн коштошуп кеткен. Ошон үчүн коштошуу ажылыгы деп коет. Алла субханала таала ажылыкты эң акырында фарыз кылган. Ага чейин намаз, орозо, зекет ага чейин фарыз болгон. Ажылыктын фарызы эң акырында. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Мединада болчу. Мединага барып келдик го, ошол жерде болчу. Жараткан Алла субханала таала фарыз кылганда пайгамбарыбыз жар салды, мен ажылык кылам деп. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам менен бир топ сахабалар, 10 000ге жакын, Мединадан чыгышкан. Жолдон ар жерлерден уруулар угуп, мусулмандар угуп барып, аркасынан жетип баргандар, кошулгандар биригип, Меккеге киргенге чейин 100 000ге жеткен. Пайгамбарыбыздын жарыясын угуп, мына Меккеден Арафатка чыкканда болжолду 124 000ге жеткен. Канчага жеткен? 124 000 сахаба деп айтылынат. Болжолду ушунчага жеткен. Акыйкатын эми Алла таала берет санын. Ну, примерно айтып атабыз, азы көп 124 000 эркектер, аялдар, жаштар, карыялар, арабтар, кулдар, араб эместер, бейбайлар, баардыгы, кыскасы, биригип 124 000 ушундай ыйман келтирген мусулман сахабалар пайгамбарыбыз менен кошо Арафага келген. Азыр биздин автобустун нар жагында мечит турат. Ошо мечиттин аты Масжиду Намира. Кандай экени? Масжиду Намира деген. Бул жарымы Арафаттын ичинде, жарымы Арафат чегинин сыртында. Ошол жерге пайгамбарыбызга келген дагы, ошол күнү жума күнү экен. Пайгамбарыбыз ажылык кылган күнү кайсы экени? Жума күнү экен. Кээ бир аалымдардын айтуусу боюнча, жума күн Арафа күнгө туш келип калса, хаджул акбар деп коет. Бирок акыйкаты, чынына келгенде, умраны хаджул аскар деп коет, ар бир ажылыкты хаджул акбар деп коет. Бирок кээ бирлеринин сөзүндө ушундай. Пайгамбарыбыз келгенде жума күн болчу. Пайгамбарыбыз мусапыр эле, ошон үчүн жума окуган жок. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам пешин менен асырды эки рекеттен кыскартып, касыр жам деп коет, экөөнү бир кылып окуду. Ушу Арафатта биринчи эки рекет пешим, андан кийин эки рекет асырды окуду. Эмне үчүн? Убакыт көбүрөөк бөлүнсө дубага. Арафа күн, Арафат жерди Алла дуба үчүн тандаган. Эмне үчүн тандаган экен? Дуба үчүн. Пайгамбар ошол жерде окуп туруп, ошо Масжиди Намирада мындай басып келген дагы, мына эми буякты карагыла. Мына тоонун аты, мына тоону көрдүңүздөрбү? Аты Жабалу Рахма. Жабалу Рахма. Аты кандай экен? Жабалу Рахма. Алланын ырайымы жааган тоо деп аталат. Алланын ырайымы түшкөн тоо деп аталат. Мына ушул жерге чыгып, пайгамбарыбыз төөнүн үстүндө пешимден күн батканга чейин дуба кылган. Пешимден күн батканга чейин үммөткө дуба кылган, сиздерге, мага насаатын айтып. Мына ушул жерде баардык сахабалар отурган, баардыгы пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды отурган. Пайгамбарыбыз үзгүлтүксүз дуа, үзгүлтүксүз. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам үммөткө дуа берип атканда, Аббас разиаллаху анхунун аялы Уммул Фадл, Уммул Фадл энебиз: «Пайгамбарыбыз орозобу, орозо эмеспи?» Себеби ага чейин айткан да, Арафа күнү күн ким орозо кармаса, канча күнөө кечирилет экен? 2 жыл, 2 жылдык күнөөсү кечирилет. Эми пайгамбарыбыз азыр төөнүн үстүндө орозо, орозо эмес бекен, билейин деп сүт берген. Эмне берген экен? Сүт берген. Ошо сүт берген. Пайгамбарыбыз эгер орозо болсо, ичпей коет эле. Орозо эмес экен. Ошончо сахабалардын көзүнчө сүттү ичкен, орозо эместигин айткан. Демек, ажыларга сүннөт Арафа күнү орозо кармабагандык. Ким Арафага келбесе, аларга сүннөт орозо кармагандык. Түшүнүп алдыкпы? Эки ашка. Эгерде Арафага сиз келбесеңиз, анда кармаган сүннөт. Эгерде Арафага келсеңиз, анда кандай сүннөт экен? Кармаган. Себеп жерде машаккат көп, өтө кыйынчылык көп, ысык көп, дуа көп, адам чарчайт. Ошон үчүн пайгамбарыбыз үммөткө ырайым болуп, эгерде ичпей койгондо, анда кыйналат эле экен. Анда сүннөт аткарганга туура келет да, биз да ичпегенге туура келет. Мына ушул жерге чыгып, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам үммөтүнө үзгүлтүксүз 5 саат дуа өткөн да. Алла Таалам аят түшүргөн: «Аль акмалту лакум динакум ва атмамту алейкум ни'мати ва радайту лакум ислама дина». Алла ушул аятты, Алла Таала ушул жерде түшүргөн. Бүгүнкү күнү, дейт Алла Таала, мен силерге диниңерди толук кылып бердим дейт да. Бул уже Куран толук түшүп, уже бүтүп, баардыгы жетишерлик болуп, 23 жыл болуп атат түшүп атканына Куранга. Эми пайгамбарыбыз дүнүйө менен коштошуп кеткенге уже жакын калып атат. Алла Таала ушул аятты түшүрүп атат: «Аль акмалту лакум динакум», бүгүн мен силерге диниңерди толук кылып бердим деди. Мына, диниңер кемчилдиксиз, силердин диниңерде баардык нерсе айтылган, эч кимге муктаж эмессиңер, көз каранды эмессиңер, силердин диниңерди Алла Таалам толук кылып берди. Бир, ва атмамту алейкум ни'мати, жана силерге өзүмдүн неаматымды дагы бүтүрүп бердим дейт Алла Таалам, ушу менен толук кылдым дейт. Силер үчүн ислам динди мен ыраазы көрдүм дейт Алла Таала. Не дейт? Ушул аят ушул жерде түшкөн. Эй, мусулмандар, силер үчүн мен ислам динди ыраазы көрдүм, ыраазы туттум, мен ыраазычылыгым ислам динде. Алла Таалам өзү бизге ыраазы болуп берген дин ислам дин, ислам дин ыраазы болуп берген. Эми биз кандай кабыл алышыбыз керек? Нааразы болуппу? Алла ыраазы болуп берип атса, биз дагы ыраазы болуп алайлы. Ислам дин бир гана дин, ушу тынчтыктын аты менен келген. Мурункулар, билесизби, яхудий деген эмне? Кишинин атынан келет. Буддизм кишинин атынан коюлган, исаи кишинин атынан коюлган. Исламчы? Кишинин атынан эмес, ислам тынчтыктын атынан коюлган. Мынакей, Алла Таалам айтып атат: «Силер үчүн мен ислам динди ыра көрдүм, ыраазычылыгымды ислам динге койдум. Ким ислам менен жашаса, ошодон ыраазымын. Эркектер ислам менен жашаса, эркектерден, аялдар ислам менен жашаса, аялдардан, араб ислам менен жашаса, арабтан, араб эмес ислам менен жашаса, андан, байлар ислам менен жашаса, андан ыраазымын, кембагалдар ислам менен жашаса, андан ыраазымын, кулдар ислам менен жашаса, алардан ыраазымын, бийлер ислам менен жашаса, алардан ыраазымын, жаштар ислам менен жашаса, алардан ыраазымын, карыялар ислам менен жашаса, алардан ыраазымын, аз жашагандар, көп жашагандар, айырмасы жок, өңү куник, сулуу, айырмасы жок, ким болбосун ислам менен жашаса, Алла айтат, мен ошодон ыраазымын» деп. Алланын алдындагы байланыш, пенде менен Алланын ортосунда байланыш бар го, ал кулчулдук байланыш да. Тууганчылык байланыш жок Алланын алдында. Эч ким Аллага эч кандай тууган эмес, эч кандай, эч кимде мисалы башкача эмес. Алла баарыбызга тегиз, Алланын алдында баарыбыз теңбиз. Жараткан Алла Субханала Тааланын алдында бир адам экинчи адамдан айырмасы жок. Пайгамбарыбыз ошол ажылыкты айткан: «Угуп алгыла, арабтын араб эмеске артыкчылыгы жок» деген, актын карага артыкчылыгы жок деген. Артыкчылык такыбада гана. Ким Алладан коркуп, күнөөнү таштаса, ким Алла Таалага жакындаса, ошол Алланын алдында даражалуу, ошол улуу, ошол мартабалуу, ошол бактылуу, ошол ийгиликтүү, ошол сүйкүмдүү, ошол кетерлүү. Ошон үчүн Алла Тааланын алдында өң, Алла Тааланын алдында улут, уру, баардыгы тең. Себеп өзү берген ошол өңдү, өзү улутту ошол берген, уруну Алла Таалам өзү берген. Буга эмес, буга биз эмне үчүн? Бизди сынап. А так бизге Алла бакыт үчүн дин берген. Мынакей, ислам дини. Акыркы аят ушул жерде түшүп атат. Акыркы аят эмес, мындан кийин дагы аяттар түшкөн, бирок жалпыча уже Алла Таалам берип койду: диниңерди толук кылдым, неаматымды бүтүрдүм, ислам дин силерге ыраазы көрдүм. Эми кыямат күнгө чейин ким исламды карманса, мен ыраазымын. Алла ыраазы болгон адам эки дүйнөсү абад, эки дүйнөсү бакыт, дүйнөдө дагы, кабырда дагы, акыретте дагы түбөлүктүү бактылуу. Ким Алла ыраазы болсо, аз жашаса дагы бактылуу, балалуу болбосо дагы бактылуу, ден соолук таппаса дагы бактылуу, өң таппаса дагы бактылуу, кандай болбосун, бирок Алланын дининде жашап атабы, Алла өзүнүн кудурети менен түбөлүктүү бейиштен орун берет. Дүйнөдө дагы кем кылбайт, кабырын нур менен толтурат. Ошон үчүн, туугандар, мына жерде, ушул Жабал Рахмада ушул аят түшкөн. Пайгамбарыбыз дуа кылып, шамга чейин дуа кылып бүткөндөн кийин, анан күн баткандан кийин ушул жерден анан Муздалифага жол алышкан. Каяка жол алышкан? Муздалифага жол алышкан.